ачарчылык жарыялап аткан саясатчылар боюнча. Мен ача айтайын, эгерде Кыргыз Республикасында эгемендүү, көз карандысыз, адилеттүү сот системасы болгондо, мен алардан камсанабай айтылам. Бирок бүгүнкү күндө Кыргызстандагы түзүлгөн сот системасы бүт баары бир кишинин, бир партиянын, бир топтун кызыкчылыгы үчүн гана иштеп аткан сот системасы. Тилекке каршы. Мына мен кээ бир ошол камакта турган саясатчылардын сөздөрүн уктум. Алардын сөздөрүн уксаңыздар, бүгүнкү күндө берилген кырдаалга так ошол даана жооп берип аткандай болот. Эмне кылсаңар да ошол кылга тезирээк бүтүргүлө деп калыптыр. Эмне кылсаңар ошол кылга. Кандай соттосоңор ошондой сотто кыла. Эмне күнөө таксаңар ошол күнөөнү так кыла. Канча жылга кессеңер ошончого кескиле, бирок эртерээк ушул сот жараянын чыгаргыла, ушул процессти токтоткула деген. Бул деген сөз жашоодон түңүлүүгө алып барган жагдай. Адилеттикти айтпайм мен. Жашоодон түңүлүүгө алып барды деген жагдай. Мына бүгүнкү күндө кыргыз эли дагы дал ошондой болуп калды. Эмне болсо ошол болсун, ким акча берсе шайлап кое берели. Айырмасы жок. Эмне болсо ошол болсун, тынч эле болсок болду. Мөңгүсүн жарып атабы, алтынын казып атабы, жерин алып атабы, башка болуп атабы. Эмне болсо ошол болсун, тынч эле болсок болду. Болгондо дагы эң коркунучтуусу менин үйүм тынч болсо деп калды кыргыз. Менин көчөм дагы дебей калды. Менин үйүм тынч болсо. Мына ушул бүгүнкү түзгөн аябагандай коркунучтуу жагдай. Абдан кооптуу жагдай, түзүлгөн жагдай ушундай. Мен көңүл кандай десем, ошол оорчулугун бөлүшүү менен ушул сөздү айтам. Алар соттон дагы, жашоодон дагы, саясаттан дагы бир отоло түңүлүп калган жагдайга жеткиришти. Сыртта эркиндикте жүргөн азаматтар эмне деген жагдайга келип атат, кептелип атат. Алар тордун аркасында болгондон кийин бир Кудайдын өзү билет, ошолор билет. Кандай кырдаалдар болуп атат, эмне деген психикалык, эмне деген башка бир басымдарга, коркутууларга, үркүтүүлөргө же болбосо адамдык таасирленүүлөргө кабыл болуп атат. Ошонун баары, урматтуу туугандар, так айтышыбыз керек, Кыргызстандагы соттун чирип бүткөндүгү.